Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр! Мынакей, кирип келген жаз майрамдары менен. Мына, жаз келип, мындай курткаларга көп спростор боло баштады. Азыр курткаларды көрсөтөбүз. Мынакей, жаңы новинка моделдеги, жаңы стилдеги курткалар келди, көрүңүздөр. Главный ролдо азыр бүгүн мына Куба деген аттуу сатуучу айтып берет курткалардын бааларын. Мынакей, баштадык анда. Мындай женский пиджактар капюшону менен жаңы келди, ушулар жазгыга. Мунун баасы 3500 сом. Бирок келип баалашып алса болот да. Келишим баа экен да, кыскасы, айтылышы 3,5 дейт. 3,5. Ар кандай экен. Түшүрүп дагы беребиз да. Капюшону менен, молодежный фасон. Анан мындай материалы эко кожа. Эко кожа. Жакшы да материалы, азыркы материалдардан жакшы чыгып атат ушулар. Жөнөкөй эле прямойлор бар, мындай прямой фасондорчу. Прямой фасондор. Мунун немеси түз кетет. Чоңураак аялдарга да жакшы жарашкыдай да, значит, да. Средний возрасттар. Средний возрастторго экен. Болот да. Орто жаштагылар экен. Мындай. Мынакей, артынан да көрүңүздөр. Азыркы сезонго мына эми бул Ютубтан келдик деп келишсе, мына биздин местого табыш деле оңой эле, мына башында эле турабыз местонун. 5,20 деп, контейнер 5,20, Укан Куба деп келе берсин, арзан кылып берем. Нур Султан деп деле келе берсин деп коюңуз. Нур Султан деп деле келе берсин. Сен мындай эме менен баштасаң, жанагы Дордой Пикчерс, анан Медина Пикчерс представляет. Ушул эле эменин фасону. Деп турупчу. Кызыл цвет. А, мына цвет да жакшы цвет экен, а могу цвет да жакшы экен. Эмеси менен. Ушулар эми новинка, жазгы, быйылкы 2019 стилдер да. 2019. Биздики эмес, булар привозной, Кытайдан келет. Привозной, Пекин фабричный, а. Булар фабриканыкы да. Мынакей, көрүңүздөр, бир аз узунураак орто жаштагы аялдарга, келиндерге болсо ушулар жакшы экен. Размерлери кайсы размерден башталат, ошолорду айтып койгончо кетиңиз бир жолу. Монун размери эскадан 3 XLге чейин. Мына капюшон молодежныйдыкы эскадан 3 XLге чейин экен. Могуларда 48-50дөн. Жанагы көрсөткөндөрдүкү бул 48-50дөн 58ге чейин. 58-60ка чейин дагы да. 58дер бар да. Жакшы. Анан мына мындай бар кыздарга. Бир жакшы жери мындай двойной замок, көрдүңбү? Бир размерге нары бери кылса болот да. Мынаны кийгизип. Азыр мынакей, кайра улантабыз, YouTube көрүүчүлөр. Азыр клиент келип калып, кичине пауза кылганга туура келип калды. Азыр кайра улантабыз мына ошол эле боюнча. Азыркы сезонго мына бул дагы новинка. Мына жакасы мындай рубашка кылса болот, мындай эмесинчи. Тамарага кийгизип көрөлүбү же? Жаштарга. Тамара, кийип көрөсүңбү? Анан Кийип көрбөйүн дейт, мейли. Кийсе дагы фасон аябай жакшы. Кийгизгенде да жакшы жарашат. Анан мына мындай английский болуп, мына могу дагы кийсе да болот. Мына эки размер болот экен да. Бул эми мындай бир өзгөчөлүгү, мындай экинчи эмесин сыйдырса дагы болот да. Бир размер ары бери деп атпаймынбы, мындай бир размер эме да, ары бери болот, мындай кылса дагы болот. Короче, мунун баасы деле ошо 3500 сом. 3500 сом да. Качестволору жакшы, фасондору жакшы отурат. Анан келишсе, анан бизден Ютубтан көрүп алып эле, анан кийин башка жака кетип калышып, 100 сом арзан табышабы, эме кылып атышпайбы. Ошо бизге келип эле баасын арзан бер десе, арзан кылып беребиз. Бизде сезондо өзүбүз прямая поставка бул. Прямая Лучше поставка. эле, лучше прямой эле келген жакшы. Менин номеримди деле, өзүңдүн номериңди деле жазып койсоң, чалып эле келишсин, пожалуйста. Телефон номерге чалсын болсо 702 83 92 34. Болду. Анан мынандай бар, мынандай бар. Мунун мына жакасы жок, бул дагы жаштарга болсо болот. Чоң размерлерде бар. Бул эскадан 3 XLге чейин. Бул ушул эле фирманын эмеси. Голошейкасы экен да. Жакасы жок. Жакасы жогу. Болбосо мына ушундай фасондор бар. Бул эми азыр мен новинкаларды көрсөттүм. Жаңы модельдер да. Капюшон эмелер, жаңы модельдер көрсөттүм. Анан болбосо мына булар эми мурдараак эме алган модельдер. Мына погондору менен. Эми азыр кыздарга, аял кишилерде аябай эле көп. Эмесичи, мына погондору менен пиджактар, мындай ремени менени бар. Мына ушул эле жерде. Чын эле ремендери менен эле бар да. Ар түрдүү цветтер менен. Бул азыр. Хорошо. Анан мынандайлар бар. Кыздарга мындай жакасы жок пальтолор жазга кийсе болот. Жазгы пальтолор, э? Азыр пальтону аралаштырбай турайын. Анан мындай отдельный тартабыз алар да. Мужской эмелер бар. Кийинки чыгарылышында мына мужскойлорду, анан пальтолорду көрөсүз экенсиңер. Азыр мына мужской тартып коелу. Мужскойду кичине кыстарып кетели, пысы кылып, э, анан, э? Бул да новинка. Новинкаларын кыстарып анча кетели. Бул хамелеон цвет. Мына цветин көрдүңбү? Карага дагы, эмеге дагы окшоп кетет да. Жаңы модель, э? Жаңы. Өтө дорогой көрүнөт Бирок экен бул бул. эмеси жакшы. Өтө дорогой, жакшы. Кийгенде сонун болот булчу. Анан мындай жакасы жок эмелер да бар. Мына. Мужской. Бомбер деп коебу? Мына мындай бар, резинкасы менен. Спортивный турбайбы? Спортивный вариант. Мындай бар. Бул жаңы келдиби мына? Ар бири ар башка. Мен дагы көрө элек экенмин го мынаны. Башка. Мына жаңы алып келдиңерби? Ошон үчүн мына клиенттерге бул шарт да, жакшы шарт. Отуруп, үйүндө жатып, отуруп алып, YouTube'дан көрүп, Келет, прямо келет, алат, кайтат. Башын айлантпайт. Мужскойлор кичине арзаныраак болот. Размерин точно нерсе үйүнө деле жеткизип беребизби? 2800, үйүнө деле алып барып. Албаса 200 сом берет, болгону болду. Кайтып келе беребиз, э? Резинге. Үйүндө жатып алып, эмне башын оорутпайт. Ал ушундай эме түзүлгөн да. Женский бар да. Эмелер түзүлгөн. Мужскойлордон 5-6 вариант алып барбы? Мынандайлар бар. Касука. Мужскойдун делечи. Бул турчабы? Бул турецкий. Мындан бир эле үчтүк калган, калгандары китайский. Бул образецке келдиби? Эксклюзив келип калган экен да бир. Капшондор менен бар. Мужскойлор негизи 1500 сомдон жогору. Мужскойлор бир аз женскийге караганда арзаныраак, туугандар. 2800 сом. Мына. Мына 2800 сом, мына капшону менен, капшон чечилет дейт. Капшону мына отдельно алынат. Отдельно алынат дейт капшону. Бул дагы алды резинка мындай. Мына алды резинасы менен. Мынакей. Бул резинка. Коричневый цветтери бар каласа. Ошол, туугандар, анда дагы чыгарып турамын. Пожалуйста, келе берсин сатчы. Сезонго как раз. Подписка кылгыла. Комментарий болсо, суроолоруңар болсо жазгыла. Кийинки чыгарышка чейинки көрүшкөнчө. Рахмат. Өтө кымбат пиджактар. Номерлерди калтырып кетем описаниясына. Ылдыйжандын номерлери калтырып кетем. Чалып билсеңер болот WhatsApp номерди, жөн телефон номерлерди. Көрүшкөнчө анда, туугандар.